Кел. Алдына. 119, 219, 220, 202. Жол сакчылары бул автоунааны документтерин текшерүү үчүн токтоткондо, айдоочу баш ийип токтоп, бирок айдоочулук күбөлүгү менен автоунаага таандык документтерди көрсөткөндөн баш тартат. Ал мастык ашектелгендиктен, айдоочуну дароо эле наркологиялык борборго алып келишет. Ошол кезде айдоочу унаасынан чыкпай, каршылыгын көрсөтүп туруп алган. Кел, түшүп. Алып кой колуңду. Мен айтып атам. Колуңду ал деп атам сага. Колуңду тартып атам сага. Угуп атасыңбы? Эки нормально көрүнөт. Мен айтып атам, келиңиз, вообще түшүп коюңуз. Колуңду тартып атам, а. Келиңиз, түшүп коюңуз. Айтып атам, түшүп коюңуз. Колуңду. Хорошо, макул, келип түшүп коюңуз. Колуңду тарт, отойди на метров 10. На метров 10 отойди. Мен айтып атам, хорошо. Отойди на метров 10. Мен айтып Байке, атам. болду, түшпөйсүң. Давай, 5 метрге, 5 метр. Документ есть? Именно ты меня понял? Именно. Хорошо, ал. Ты не экай, ты не экай мага. Указать этпечи. Ты не экай. Указать Ты этпечи. должен не экай. Хорошо, указать. Соблюдай свои правила. Хорошо, указать этпей, түшүп коюңуз. Ты не экай. Мне пройтись по этой Не надо. На диванчик присядь, подуешь трубочку. Я не буду, не буду вашу вонючую трубочку. Я уже дул однажды вашу вонючую трубочку. И что? И что От дальше? чего я защищен? От чего я защищен? Откуда я знаю, что он чистый? Господи. Спирт ичимдигин ичкенин текшерүүгө киргенде, айдоочу ак халатчандар менен да акый айтышып, түтүкчө ыйлөгөндөн баш тартып, өзүнүн аты жөнүн айтпай, наркологдордун жумушуна да бир топ ыңгайсыздык жаратты. У нас тут стерильно да чисто, а у вас там в грязи сидите. Можете представиться? Хотя бы для приличия. И сразу молчу, да? Я, Вы да, можете да, представиться да. для приличия? С кем я разговариваю? Да зачем А, вы с вы тобой будете разговаривать? а Я там не хочу с А тобой кто я? разговаривать. А кто я? Понимаешь это? Отбросы для вас или кто я для вас? Не хочу. Где Вы, документы? брат, вы понимаешь, что это Фамилию очень скажите. жестко, очень жестко. Хорошо, фамилию скажите. Это вообще просто не получится. Ну, Видишь, фамилию что не делают, скажите. да? Я не скажу. Почему? Неподчинение, полное Ну, да, неподчинение. Здесь айтсаңыз. Хорошо, по закону, если я не скажу, что ты сделаешь? Ты просто скажи, что ты мне представишь. Громко говорите. Хорошо, поехали. Все хорошо. Там жок, да? Потому что я против. Я напишу на тебя Нет, заяву. фамилия есть? Я напишу на него заяву. Хорошо, Правда? напишите на него. Паспорт көрсін, ана не. Если болбойт, ошону Ты айтып. мне разъясни мои права. Все Ой. пять органдын сотрудник тоже объясни права. Мен сизге түшүндүрүп кечке. Эчтеке болбойт деген сенин укугуң жок андай айтканга. Сен так жооп бер. Мен сени сурадым. Жок, жооп берсең мага. Азыр сен мушташсаң, өкмөт мушташсаң, туурабы? Камалып кетесиң, байке. Мушташ. Камалып кетесиң. Көрсөңүз. Жок, вообще дейм да. Андан эмне отурасың? Андан отурасың. Эми отуруп кой, мен суранып атам го. Эмне суранасың? Эми мушташпайсың анда, мушташсаң. Анда конкретно сурандым сен, эркекче. Хорошо, мен эркекче суранып атам, байке, отуруп Я коюңуз. могу в любом. Все хорошо. Четко Садись, байке. и все. А эмне кыласың? Көрөсүз. Мени уштайсың. Мен эми сизге айтып атпайм, Я жакшынакы тебя отуруп коюңуз. забью до смерти здесь. Прямо вот здесь. Мен макул дедим, отуруп коюңуз, хорошо. Мен сизден суранып атам, отуруп коюңуз дедим. Мен сизге эчтеке деген жок. Отуруп коюңуз, хорошо. Мен аты жөнүмдү айтпасам, мага эмне кылып аласың деген айдоочу айып короого барарда кызматкерлерди бир топ убара кылды. Жол сакчыны жекеме жеке мушташка чакырып, ичимдиктин күчү менен өзүнүн эрдигин ашкерлеп жатты. Аксай 202. Я как гражданин требую дислокации. 202 Аксай. А кто требует? Мой адвокат? Хорошо, я адвоката позову, окей? Он потребует, да? Давай адвоката позову, окей? Байке, отуруп. Не, давай, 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 давай. Не, подожди, ты хочешь очень быстро все сделать. Давай, мындай. Байке, мейли, ошо адвокатын чакыра бер каалашыңча. Мен айтып атпайм, адвокатын чакыр, келсин, адвокатыңыз келсин деп түшүндүрүп айтпадым. Айып короого келгенде айдоочунун буга чейин кылыктары кайрадан козголуп, салондон чыкпай, машинасын токтотуучу орундукту жактырбай ызылдап баштады. По закону, Управляйте, Тилек, по закону вы должны представить. Представьте. Где, здесь, что ли? Представьтесь. Жана эле сурап атпайсың. Сурагам да, не представил же мне. Мына сурагам. Представьтесь. 10 жолу айттык, 10 жолу, бир эмес, 10 Представьтесь, жолу. пожалуйста. Я попросил Мен документы. сизге айтып атам, 10 Ты мне жолу. сказал, на стоянку привезу, представлюсь деп. Мен сизге айтып атам, 10 жолу айттым мен сизге, бир эмес, 10 жолу айттым. Короче, вам нелегко делается, я понимаю. Хорошо. Оңой эмеспи мени кармаган? Ал эмне деп атасың? Көрүп калыпсыз. Представь, представь. Да мне ничего страшного. Жыр алып тилектүү, да, эмне дейм? МВД. Камера тартып кетти. Представьте вы, пожалуйста, хорошо. Жок, Мен сизге 10 жолу айттым, тигине көргөзүп атам. А почему камера тарткан болот? Болбойт. Я запрещаю. Ролдун адам каяка? Сен фамилияңды айтып койчу, жигит. Дандырбек Жеңиш. Фамилияңды айтып койчу. Дандырбек. Вот так узнаешь, стоит вообще, туурабы? Ондон башка туруш керекпи? РОВД алып жок. Какая разница, турат да орун. Менин машинем, туура. Менин укугум. Я требую, чтобы он здесь стоял. Турат, болду, эч ким албайт. Давай я подвину машину, да? Коебуз, калган жерге коебуз. Сейчас, брат. Мобул жерге коюп Орун берсең. жок болуп атат. Алкаштар көп. Мобул жерге коюп берсең. Или там преступники көп. Все, все, хорошо. Не, я не поставлю. Мест нет. Если у вас нет мест обеспечить, это уже неправильно. Не, я реально тебе говорю по закону. У вас даже мест нет на стоянке. Если у вас нет мест, это знаешь, как называется? Это на прилавке силер товар тыкпайсыңар да. Орун бош болсо тыга албайсыңар. Нет такой права. Кечирип коюңар, короче. Жок, мен сага айтпадым, хорошо, я по закону. Макул, бер десем сурадым, бер. Мен сага айттым, стоянка койбойсуң, жакшы. Макул дедим, азыр экөөбүз Машинасы- чогуу барабыз, макул, машинеңди коесуң, макул, азыр документ. Есть, найдешь место мага? Я найду. Давай, найди мне, поставь. Жок, болду. Ну а что не поставил? Автоунааны короого киргизип бүткөндөн кийин айдоочунун өздүгүн тастыктоо иштери да оңой турган жок. Бир жолу тургам, я авария. Жок, Эрлан, уксаң ошо. Я сам авария попал. Все, хорошо. Лучше вот так, чем я он назад. Хорошо, эми паспортуңду мен айтып коеюн. Вот представь, я стоп врезался. Мне бы хуже было. Же өлүп калмакмын, же Наоборот, эле сүйүп- Наоборот, лучше, туура, мен айтып хорошо деп эдим, Эми хорошо. машинеңди коюп берсем болду, Эрлан. Я сейчас паспорт дай, сейчас покажу, все. Вместе Почему я поедем. должен дать? Пойдем, что покажем, просто за жүр. Пойдем. Кармап келдик. Кармап келгенден кийин машина меники эмес деп моюнда албайт. Терезесинин баары ачык полностью. Ичин тартып койсоң, пиво турат, сотка турат, полностью ичинде эмесинде полностью. Эвакуаторду алып келдиңиз? Эвакуатор менен жүктөп кетебиз азыр. Пивосы турат, соткасы турат полностьючу. Качып жөө, анан кийин азыр мага ачкычын да бербей атпайбы полностью. Ак түстөгү Тойотанын айдоочусу биздин чыгармачыл топ келгенде жол сакчыларынын машинасында отуруптур. Инспекторлордун айтымында, унааны токтоткон учурда айдоочусу түшө калып, жөө качкан, бирок алыс узабай кармалган. Ал эми айдоочусу делинген адам аны мойнуна албайт. Сабас байке, сизди эмнеге кармап алды, байке? Я не знаю, я на остановке стоял, братан, меня что-то остановили, я так и сам не понял. А, вы не знаете, машина не ваша, да? Машина, конечно, не моя, братан. На стол сел, пил на остановке, возможно, чуть выпил и Просто так поймали, да, получается? Я не знаю, братан. Просто так убегал. Я не знаю. А, просто так убегали, да? Ну, у меня алкоголь был не в пакете, я думал, меня за это остановят, и как бы. Не знаю, просто, да, машинально, да, у нас же. Зачем ты убегал, скажи? Я ни от кого, брат, не убегал, да, я стоял просто, чуть машина какая-то с аварийками, открытый окна, все открытые, да. Мой телефон забрали, я так не понял, почему телефон забрали, да. Паспорт, ничего не дали, да? Ну, нет Сотрудникам. вообще с собой никаких документов, брат. Я вот здесь Телефон сидел, у вас да. как бы оказался на машине, да? Какой мой телефон? Я не знаю, мой какой телефон. Брат, мой телефон сейчас я. Кто у вас забрал телефон? Я не знаю, вот он, или еще кто-то там. А, у вас сотрудник забрал телефон, да? Да, у меня телефона нету, брат. У меня был с собой телефон. Где он мой телефон? Он дорогой телефон, я пойму. Какого цвета телефон? Я не знаю, брат, черного, наверное. Я не Нет, знаю. это твой телефон, ты знаешь? Твой телефон? Брат, я Какого он цвета? Он был или черного, или синего цвета, я не знаю. Да, я недавно купил его, да, на скупке. Чыгарыңыз. Эки понятой турат. Тияктан бекип койгон. Акырында айдабайт, артынан айдайбыз, биз. Жол сакчыларынын көзүн жазгырам деген айдоочу Тойотасынын ачкычы ордунда жок болгондуктан, эвакуатордун жардамы менен айып короосуна жеткирилди. Мой телефон верни. Дождь пойдет, машина намокнет, лучше машину Ты закрой. мой телефон верни, это не моя Сейчас машина. посмотришь машину, на твоем стоит. Я не знаю, ты забрал мой телефон. Вот у меня в кармане что был, ты все Твой забрал. телефон стоит в Я машине не у знаю, тебя. братан, ты отдай то, что у меня было в кармане. Всё. Телефон, что бы там ни было, ты отдай, и все. А там что, промолкнул где, без разницы, не моя машина. Вот этот телефон твой? Я не знаю, брат. Возьми, посмотри. Унааны меники эмес деп жүргөн адам корого келгенде айнектери ачык бойдон калган машинадан өзүнө керектүү буюмдарын алып баштайт. Телефон? Ну хорошо, Возможно, это хорошо, мой. Я хорошо. недавно с кучей Твои взял. претензии завтра будешь объявлять. Вот этот, посмотри, твой телефон. Возможно, мой. Ну посмотри. Я не Ну знаю. ты же. А что ты чужой тогда забираешь? Ну, возможно, мой. Ну ты Возможно, посмотри мой. код, все, посмотри, код открой. Твой? Я не знаю. Посмотри код Я на даже двери. кода не помню, брат. Андан ары айдоочу наркологиялык борборго жеткирилип, спирт ичимдигин ичкенин мойнуна алды. Я думаю, проблем нет. Я сразу сказал, что я пил. Все. Можете зафиксировать. Алкоголь присутствует. Я вот лимонад, кумыс попью, она зафиксирует. Я думаю, этого хватит. Я при чем У вас здесь? тут уже все Стой схвачено. 2 минуты. У вас тут все схвачено. Схвачено, схвачено. Все тогда, какие проблемы? Анан келсек, ключун бербей жүрөт, билбейм, машина меники эмес деп категорически отрицает. Ичи машинасынын баары ачык. Машина номери канча эле? 30. Унаа өзүнүкүн эместигин айтып аткан айдоочу милиция бөлүмүнө келгенде калпы чыгып калды. Унааны өздүк номерлери боюнча текшеришкенде, Тойотанын аялына катталгандыгы тастыкталды. Бирок документтер менен далилденип турса да, кандайча аялымдын унаасы менде болуп калды деп таң калган түр көрсөтүп атты. 50 доллар 7231, Анна Николай, латинский Н. Айжанар кем он приходится? Супруга. Вот машина на нее оформлена. Какая машина? Вот эта Toyota Harrier. А, Большая Айжанар. Да? Она супруга, да? Ваша супруга. Айжанар, Базарбай кызы Айжанар, моя супруга. Да. На нее, да, оформлена? Ну, кызы. Ну, какая машина? Toyota Harrier белого цвета. Да? На твою супругу оформлена. Оказывается. Да, оказывается. Да, оказывается, да? Случайности бывают. Жыйынтыгында актанган айдоочунун жанында өздүгүн аныктаган документтери жок болгондуктан, убактылуу темир тордун ичине киргизилди. Абдулаев! Абдулаев! Виноградный каякта эле? Дай сюда, пропусти меня. Что за телесный? Так, 16 күнү, 16 июнда 2018 жылы саат 22:00 чамасында биз тарабынан автомашина токтотулду. Toyota Harrier S доллар 7231, Анна Николай латинский. Водитель түшүп эле сразу качып жөнөдү. Артынан кууп барылып, водительди кармап келип, сразу отрицать этип баштады, то, что это не моя машина деп, менин машинам эмес деп мойнуна албай баштады. Анан портал чакырдык. Машина штраф стоянкага коюлду. Өзү болсо медицинский освидетельство өткөрүп, КНДдан өткөрдүк. Өткөрсөк, мас абалында айдап жүргөнү аныкталды. Өзүнүн жанында документи болбогонуна байланыштуу Свердловский, Бишкек шаарынын Свердлов башкарма кармагына өзүбүздүн транспортто үчүн өткөрүп бердик. Өзүнө болсо административдик протоколдун 238 частьтын биринчи пункту менен 2 8 пункту менен протокол түзүлдү. Алып келгенден кийин үйүнө кирип чыкты, сумкасын алып чыкты. Сумкасын алып чыккандан кийин салон красотага барайын деди. Салон красотага бардык тияка. Аяктан тоже бир 5-6 саат күттүм салон красота. Анан 600 сом берип туруңуз деди. 600 сом берип туруңуз деди. Бердим 600 сом. Азыр эме кылып төлөп берем деди да кийин. Анан кийин чыгып туруп эле какой-то бир машина келди дагы, шарт салон красота, азыр ключ берип коеюн деп, машинасына жүгүрүп барды дагы, бир ак машина экен, Аккорд. Ошого барып жүгүрүп отурду дагы, баска мынча качып кетишти. Бул таксистти белгисиз кардар кыз шаар ичинде ары бери айдатып, 1200 сомдук жол кире акысын төлөбөгөнү аз келгенсип, айдоочунун ишенимине кирип, 600 сомун алдап алып качыптыр. Тартип сакчыларын шылуун кардары алдап кеткен дарекке ээрчитип келип, кыз кирип кайра чыкпай койгон үйдү көрсөтүп берди. Ушул жерде жашайт да, тиги кыз да айтты да, жана өзү да кирип сумкасын алып чыккан. Үч кыз жашайт. Үч кыз жашайбы? Ушулар менен чогуу жашайт окшойт мында. Кыздар барбы азыр сиздин көрүп көрсөт? Ошо хотя бы шериктерин тапсак дагы. Өзү квартирада турат. Бассаң керек. Бул эле сизде канчалык сатасыздар? Эме Налима деген ушундай барбы? Башка номерге чыксаң. Буяк эмеспи? Ооба, бияк, все. Кез, чоң кыз, саламатсызбы? Чоң кыз эмне, бул жактын акчасын алып алып? 1947 сом болду. Еще 600 сом берген туурабы? Качып кетти. Бияктын 600 сомун алган турбайсызбы? Мешочек менен сен, ооба, обедтен кийин бери ташып жүргөн туурабы? Башты оорутпагычы. Чоң кыз токтоп. Канча мындай турачы, келгин мындай. Ал просто өзү айткан мага, гостиницага баралы, тияка баралы деп. Ким, ал ким айтты? Теке. Жок, аны РОВДдан чачабыз, чоңуз. Азыр мен бияка чакырам, потом келип төлөп болот акчаны. Апаңыз каяка иштейт? Аны РОВДга келип төлөйсүң. Эмес, Чыңгыз, не переживай. Каяка иштейт? Все нормально. Апаңыз каяка иштейт? Яр Харов, тааныйсызбы? Жок. Яр Харов. Тааныбайт экенсиз аны. Ал каякта иштейт эле же? Я. Чоң кыз. «Менин атам Фархат Ярхаров, тааныйсыңарбы?» деп кызматкерлерди коркутууга өтөт. Бирок жабырланган таксисттин арызынын негизинде милиция бөлүмүнө алынып барылып, мыйзам чегинде териштирме болушту. Алло, папа. Алло. Алло, папа. Арчы эшикти согушкан жанында. Эй, ошол жерде. Ооба. Ошол жерде. Жаман, американский кинолордой эле болуп. Американский. Кинодогудай эле болуп атат. 1901-мде? Ооба. Оюнан кийин сүйлөп атат. Болушум. Каяктан токтоп? Төшөккө барып жаталы эмес беле? Сиз даже буруп айдабадыңызбы? Аны сен А, сен жок. предлагать эттиң, 2000 сом берейин, анан бир жака барайлы дедиң туурабы? Мен айттым, жок дедим туурабы? Сен анан сурагым салон анан туда сюда макул дедим, кирип чык дедим. Кирип чыгып эле качып кеттиң, эмнеге качып кеттиң, э, сен? Жок. Сиз коюңузчу мага. Түшүндүрүп эле айтып кетпейсиңби? Жок, азыр, короче, Чыңгыз байке. Неме, тияка таксиге чалып, сиз чакырды ошондо. Кызды бөлүмгө алып келишкенде артынан атасы да жардамга жетип келди. Таң калыштуусу, кыз атасынын көз алдында эле уяттуу сөздөрдү сүйлөп, сөгүнүп, баарыбыздын оозубузду ачтырды. Чынбы, калппы, билбейбиз. Кыздын айтуусунда, таксист экөө башында шаар кыдырып, жакшы эле сейилдешиптир. Таксисттин 600 сомун кардары чачын жасатып алууга алган. Айдоочу аны сулуулук салондон чыккычакты кезирип күтүп отурган. Кыз болсо анын ишенимине киргенден кийин андан ары изин сутуп кеткен. Таксист болсо аны шаар кыдырып жүргөндө кыздын үйүнүн дарегин эстеп, аны издеп келип, милиция чакырткан. Эмне турат? Милициялар чакырып, үйгө чейин келиптир баягы. Мен клиент ташып жүрөм дейт, жумуш. Клиент ташыганда барып ката кетем, өзүң отургузган турбайсыңбы? Жок, байке, аны айыз бербей, мындай чыгыңыз, баягы арызын жазып алалы. Могу чип чыгара албайсыңбы менен? Жок, сен айттың беле, гостиницага барып жаталы, эмесе 2000 берем деп айттың беле? Ал жалпы көздө кетебиз. Жок, мен үйгө Сен барып, айттың үйдөн мага. үйгө кирип чыгам деп айтсам, сен мага эмне дедің? Жок, жалга 2000 сом берип Барбай туруп, эле мага койчу акча деп. керек болуп атат дедиң туурабы? А мен унчуккан жокмун ага. Базыңыздар. Эмне, баягы отурбасаң эмне кыласың? Акча эме, акчасын төлөп берип коет. Барбайм дейм, байке, просто мен барбайм РОВДуңузга. Эмнеге барам мен? Эмнеге барышым керек? 1000 сом үчүнбү? Же деди байке, мен каалаган үчүнбү? Кармоо! 50 кыз эмне турчу, базы, чоң кыз. Кел, чоң кыз. Биз кукуруза кайтып атабыз. Жок. Жакшынакай эле баспайсызбы эми, жакшы эмес. Сөгүнбөйсүзбү эмеспи сизде? Саламатсызбы? Сиз маякта жооп бересиңер мен үчүн. Биринчи алынып келген аймактык милиция бөлүмүндө электр өчүп калгандыгына байланыштуу кыз менен таксист башка бөлүмгө бармак болот. Ошол маалда гана эркек кыз чаңырып, чаң тополоң салып ыйлай баштады. Чика. Байкези келбес. Байкези. Эмне артып? Обидно болуп кетти жаман менен. Айтпа, жүрөк ооруйт го. Адеттен кийинден бери күтүп атам эле. Мынчалык адам күткөн эмеспиз керек. Буга чейин чаңырып ыйлаган кыздын маанайы тергөөчүгө кирерде негедир көтөрүлүп баштады. Жыйынтыгында таксист менен кардар тергөөчүнүн иш бөлмөсүнө жеткирилди.